Урматтуу көрүүчүлөр, биз кайра япошкаларды көрсөтүүнүн экинчи бөлүгүн улантып жатабыз. Бүгүн 31 июль 2021 жыл, апта күнгө ишемби, авторынок, Бишкек, Рио унаа базары. Видеону аягына чейин көрүп, биз менен 10 мүнөт бою чогуу туруңуздар. Биз көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде ак түстүү Toyota Estima, 2004 жылкы, объем 3, баасы 9,5 миң доллар, пробег 122 миң километр жүргөн. Задний камерасы бар, сыртынан чийик деген нерсени таппайсыз, өтө таза. Дөңгөлөктөрү комплект летний, Йокохама фирмасы. Toyota Est, 275 миң километр жүргөн, жылы 2003, 1.5 автомат, без вложений, баасы 5,5 миң доллар, номери 772 20 45 07 деген номерде турат. Достор, бул жерде өтө мощный Honda Odyssey, 6 цилиндр, 3 объем, абсолют базарга чыгып тур. Өтө жакшы состоянияда, өзгөчө фаралар менен, умный фара деп коет бизде. Титандар дагы өтө бийик турат. Размери 17, жакшы абалда базарга чыгып тур. Үстүндө люк дагы бар. Жылы 2003, 3 объем автомат, баасы 8000 доллар. Сүйлөшөбүз дейт. Номери 779 996 997 деген номерде турат. Сыртынан караганда бир да жеринде мындай чийик жерин таппайсыз. Эч бир жеринде жок. Болгону мына жерде бир аз бар экен. Алдыңкы бамперинде бир аз моундай жери бар экен. А так калган жактары жакшы, өзгөчө титан дискада. Баасы 8000 доллар. Honda Fit, көк түстүү, жылы 2003, объем 1.3, без вложений дейт. Баасы 5200 доллар. Телефон номери 709 01 44 44 деген номерде турат. 709 01 44 44. 2003, 1.3. Өтө жакшы абалда, парктрониктери бар, передний камерасы, ошондой эле задний камерасы бар, газ, бензин, 205 миң километр жүргөн, жылы 2004, 2.4, 8800 доллар. Жакшы абалда. Toyota Epson рестайлинг. Мына газдын кнопкасы, монитору бар. Мына газ ушул жака установка болгон. Toyota Wish, жылы 2004, 1.8 автомат, 196 миң километр жүргөн, 6600 доллар. Номери 558 89 92 89. Ушунун жанында Honda Step Spada, ак түстүү. Өтө жакшы абалда. Салону Нету. Карапайым эле. Алдыңкы бамперинде юбкасы дагы бар. 125 миң километр жүргөн, жылы 2004, 2 объем автомат, баасы 9,5 миң доллар. Дагы бир жакшы абалда Toyota Wish, бүт комплектация, юбкалары бар. Жылы 2003, 1.8, баасы 6200 доллар, номери 706 26 09 78 деген номерде турат. Үстүндө ушундай эле люк бар. Монитор, задний камерасы бар. Сиздер бизге комментарий аркылуу, ошондой эле WhatsApp аркылуу дагы кайрылган болчусуздар, арзан баада Эстима чыгып калса, тартып койгула деп. 260 000 километр жүргөн, жылы 2001, объем 3, рестайлинг дейт, жылы 2001 деп коюптур. Баасы 5700 доллар. Номери 705 25 79 22. Задний камерасы бар, дөңгөлөктөрү. Баасы 5700 доллар. Кара түстө Toyota Avensis, 279 000 километр жүргөн, жылы 2004, 2 объем, 4 WD экендигин эске алып коюңуздар. Баасы 4100 доллар. 505 50 80 30. Honda Odyssey, 332 000 километр жүргөн, жылы 2002, 3 простой мотор, баасы 4500 доллар. Номер 508 88 55 10. Бишкек Кабар. Ютубка кирип, «Бишкек Кабар» деп жазсаңар, чыгат. Honda Avensis, жылы 2001, 2 3, газ, бензин, автомат, 3800 доллар. Номер 507 73 15 73. Так, если ичинде экен, азыр бир сурап коелу. Отуруштары алдагы датчик эмненики, байке? Алдагы датчик эмненики? Дополнительный суунуку. Газ, бензин состояние. Дополнительный суунуку алкасы болуп калды ошондо. Дополнительный суунуку дейсиз, ал эмне? Суу радиатордо, температура датчик да. Температура датчик да. Дополнительный. Жакшы, дополнительный суунун температурасынын датчиги экен, ошол тетип турган бурчтагы. Газ, бензин. Левый руль, правый руль. Honda CR-V, кара түстө, жылы 2002, 2 объем, автомат, баасы 6000 доллар. Номери 708 60 77 74. 2.4 объемдо, левый руль, Honda Accord. 280 000 километр жүргөн, жылы 2004, автомат, 7500 доллар. Номери 705 05 29 43. Устунда люк бар, отуруштары кара түстө, кожа. Монитор бар. Достор, бүгүнкү базарга дагы бир жакшы абалда Honda Step RF2 чыгыптыр, кара түстө. Там молодежный формада, бүт эле даяр болуп жасалыптыр. Ош Бишкекке айдайсыңбы, Москвага айдайсыңбы, бүт даяр десе болот. Азыр эми вложениясы боюнча ээсинен сурайбыз. Жылы 2000, объем 2, автомат, баасы 5700 доллар. Номери 705 85 63 79 деген номерде турат. Дөңгөлөктөрү баардыгы сүйүп жүргөн титан дискада экен. Жетпей, мен аны коеюнчу ушундайды деген титан дискада экен. Салону. Мына чехолдор кийгизилген. Поликтери бар. Азыр бир артынан бери тарталы дагы, анан ээсинен бир вложениясын сурап коелу. 4 WD. Канча, байке, болушу? 5,5 болушу. Эмне, жанагы сизден ала турган киши эмне кылыш керек, байке? Эми бир эки солдатиге алмашыш керек болду. Мотор коробкасында Жакшы, нормальный, жок, нормальный. Айдай берсе болот, э? Болот, готовый машина. Москва айдайбы, Ошко айдайбы, Бишкек айдайбы? Даяр, конкретный. Боло турган уктуңуздар, жасала турган эмнеси бар экенин да уктуңуздар. Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Odyssey Prestige, 288 миң километр жүргөн, жылы 2002, 3 объем, 6 цилиндр, газ, бензин. Баасы 6000 доллар, номери 709 26 23 66. Сиздерге азыр бул жерден көрүнбөй атат, бирок мен айтып коеюн дагы бир жолу: 709 26 23 66. Алдыңкы терезесинде ушул жерде мындайдан тез бурчка чейин кеткен трещинасы бар экен. Кылган жактары жакшы. Мындай сыртынан караганда бампери, крылосу, багажниктери, царапина деген нерсе жок. Кара түстө, жакшы абалда Toyota Wish, 2005 жылы чыккан, рестайлинг, 1.8 автомат. Баасы 6200 доллар. Үстүндө люк бар, кара түстө. Задний камерасы дагы бар.